Шарттары коюлду. Жалал Абад Электро ачык акционердик коому эрте жаздан баштап эле 2017-2018 жылдын күз кыш айларына карата даярдыктарды башташкан. Калкты үзгүлтүксүз сапаттуу электр энергия менен камсыз кылуу үчүн областтын баардык электр тармактар ишканаларында түзүлгөн пландын негизинде иш кызуу жүрүүдө. Сузак районунун Кыз Көл айыл өкмөтүнө караштуу Ак Тоок айылындагы 3510 КВ Келдибек көмөкчү ордонунда утурумдук жана капиталдык оңдоп түзөө жумуштары аягына чыкты. Аталган көмөкчү ордондун карамагындагы трансформаторлордун майын алмаштыруу, жаратылыш кырсыктарына чагылгандын түшүүсүнө туруштук берүүсүн текшерүү муктаждыктары жүрдү. Мындан сырткары керектүү тетиктер сырдалды. Бул жерден немелер, 10 киловольттун маслолору алмашылат, полный төгүлүп, чачылып, жуулуп, тазаланып, бүт баарын алмаша турган алмашып, кайра жаңылап коебуз баардыгынчы. Ал деле бүгүн бүтөбү? Бүгүн бүтөт баары, 10 киловольту да, 35 киловольту да бүгүн бүтөт ошо трансформатордун кошуп. Сузак районундагы Кыз Көл айыл өкмөтүнө караштуу Сары Булак, Карамарт, Кадуу айылдарында жаратылыш кырсыгы көп катталып, кооптуу абал жаралгандыктан, жергиликтүү тургундарга Кашкатирек айылынан жер тилкелерин беришкен. Аталган жаңы айылга электр мамычалары орнотулуп, трансформатор коюлуп, аба чубалгалары тартылды. Ал эми мынау үйлөргө жеткизиш үчүн трансформатордон буягына айыл өкмөт менен аким алып берген столба, 19 столбаны коюп, ушуларга аяк буягы бир 600 метрден ашыгыраак линия тартып, ушу үйлөргө жеткизип бергенге аракет кылып. Ал эми Тайгараев айылында сайбыз мезгилинде аба чубалгалары үйлөрдү аралап өтүп калган. Андан тышкары электр мамычалары жыгачтан тургузулуп, абалы бүгүнкү күндө эскирген. Мындан улам Көк Ат электр тармактар ишканасы быйылкы жылдын иш планын киргизип, бүгүнкү күндө 1,5 чакырым жерге электр мамычаларды орнотуу иштерин жүргүзүп жатышат. Үч көчөгө жаңы устундар коюлуп, 1,5 чакырым аба чубалгалары тартылат. Мурун союз маалында курулуп, ушул жердеги линияларыбыз эскирип, биз ушул 2017-18 жылдын планына реконструкциялоо иштерин киргизгенбиз. Азыр бүгүнкү күндө ошол жумуштарды ушул жерде азыр аткарып атабыз. Күз кыш айларына кам көрүү Жалал Абад шаарында да жүрүүдө. Электр линияларына тоскоолдук жаратып, тозуп калган бак-дарактарды бутап, тазалоо иштери кызуу жүрүүдө. Ошондой эле шаар ичиндеги трансформаторлор утурумдук оңдоп түзүүдөн өтүп, сырдалууда. Айланалары тазаланып, трансформатордун майларын алмаштыруу иштери колго алынган. Жогорку чыңалуудагы 35 линиясы, бул Терек Сайда 5 километрди бүгүн, быйылкы жылы реконструкция кылышыбыз керек. Жумуш бүгүнкү күндө башталды. Убагында ушул сентябрдын аягына чейин жумушту аткарып бүтөбүз. Мына, подстанцияларда өчүрүп жандыруучу тетиктер өзүнүн иштөө мөөнөтүн өткөрүп, эскирип калышкан да. Ошолорду жаңы, бүгүнкү күндө талапка жооп берген вакуумный выключательдерге алмаштыруу жумуштары дагы жүрүп жатат. Үстүбүздөгү жылдын 7 айында 45 даана Жогорку Чыңалуудагы көмөкчү чордон оңдоп түзүүдөн өткөрүлдү. 950 даана КТП 1004 КВ көмөкчү чордондорду оңдоо планга кирген болсо, 7 ай аралыгында 1063 көмөкчү чордон оңдоп түзүүдөн өттү. Ал эми 61004 КВ аба чубалгаларынан 2438 километр бүгүнкү күндө оңдолду. Мындан тышкары 35 КВ аба чубалгаларынан 269 километр оңдолуп бүттү. 61004 КВ аба чубалгаларынан 10 километрден ашык курулду. Күч келип иштеп жаткан көмөкчү чордондордогу 20 даана трансформатор жогорку кубаттуулуктагы трансформаторлорго алмаштырылды. Дөөлөтбек Кочкорбаев, Алымбек Равшанбек уулу.